Анда эмесе, урматтуу көрөрмандар, бүгүнкү силердин жаңы жылдык мааракеңиздин алдында куттуктай турган Улуттук филармониянын ак таңдай акындары, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери Амантай Кутманалиев жана Аалы Тоткочовдор. Ассалам алейкумдың, амансыңарбы, ағайын? Атадан қалған салт менен, ақындан қалған нарық белен адегенден халиним амандашып алайын. Уруксат берсең, шакиртим кичине саламдашып алайын. Кандай элдер келди экен, анан капталдын баарын карайын. Кечээкиден көп бекен, төрт тарабы төп бекен, саныңарды санайын. 50гө чыгып калсам да, инилер менен кичине ырдашканга жарайын. Карап турсам, туугандары, бул өнөрдү сүйгөн эл келди. 3 күндөн бери карата карачы калаанын ичи термелди. Баягы ырдап жүргөн эл эле ырдабай койбойм дегеле. Карап турсам, карачы, кашымдагы баарысы өнөр сүйгөн көрарман, өздөрү келип калышы. Өнөрпоздордун өзгөчө мындан угулуп жатат ой добушу. Мынаң Акмарал тобу бийледи. Акмарал тобу жакында туугандар аралап келди дүйнөнү. Өзгөчөң өткөн жыл жаман болгон жок. Акындын ушул да сүйлөмө. Өзгөчө филармонияң өткөн ушул күндөрү. Мынаң Айтматовдун 90 жыл белгиледиң абыдан. Анда да калың элдерим келди дедиң абыдан. Айтматов чыгармаларын аткарганда кээ бирөө батуктук жашы карыдан. Анткенимдин себебин Айтматовдун сөзүнүн ар жактан экен тереңи, кара сөздүн өзгөчө каймакчы кептиндай чебери. Ойлоп ойлоп олтурсаң, андайды Кудай береби? Дүйнөгө чыккан атабызга, чиркин ай, экинчи жолу келеби? Эми Айтматов десем, карачы, баалаган кыргыз элимсиң. Кыргыздын дүйнөгө аты чыгышын каалаган кыргыз элимсиң. Ылайым эле жаш балдар Айтматов жазган сөзүнөн ар убакта берилсин. Болбосоң элдин ичинде кээ бир жаштар жүрбөйбү Айтматовду билбеген? Сыдыкбеков ким десе, а Сыдыкбеков ким деген, Эралиев ким десе, эсине такыр илбеген, Жусуевди ким десе, түшүнө дагы кирбеген. Ошондуктан, туугандар, өзүбүздүн өнөрдү, залкарды баалай жүрөлү. Кыргыз кылган кыргызды, кечээки чалкарды баалай жүрөлү. Арубак көзүң өтсө да, аларды дайым сүйөлү. Алар эгер билбей калганга, агалар кээде күнөөлүү. Күнөөлүү деген себебим, жаштарга ошол айталы, тарбия берип айсаба, элге жетсе гана кей атабыздын нарсаба. Адам болуу кыйын деп, адам болгум быйыл деп, адамды кылуу жыйын деп айтып кеткен атабыз, аныдан айтып жатабыз. Эми келе жатат жаңы жыл. Мындан да жакшы жол болсун, мындан да жакшы ой болсун. Жаңы жылда да элимде, туугандар, жаркырап жайнап той болсун. Мына көчмөн оюну жакында өткөнүн баарын билдиңер, дүйнөгө ошол кабары жеткенин анын билдиңер. Өзүбүздүн Максүттүн уулуң Алтынбек режиссерлуктан алтын деп. Баалашты кыргыз калкыбыз, көчмөндү кандай койгонун каалашты кыргыз калкыбыз, ар бир кылган эмгегин алышты кыргыз алып калкыбыз. Батасын берип аябай салышты кыргыз калкыбыз. Түндүк түштүк түрүлүп, кырчын деген жайлоого барышты кыргыз мага калкыбыз. Кечээ Ысык көлдүн мекени, жең Ысык көлдүн ордосу, ошондо чоң жыйын болду, туугандар. Улуттук оюн көкбөрү, баардык оюн жак кестери, баардык ошол тармага ошол жерде болгону. Кыргызым болдуң олжолу. Эми келе жаткан, туугандар, кара кийик дейт экен. Кара кийик деген кийик жүрөт бийикте, кыргыз жүрөт бийикте. Ар убакта чынында бийиктик жарашат экен жигитке. Кандай дейсиң, туугандар? Келер жыл дагы ошондой жакшы болсо деп тилейм. Башыңыздарга ар дайым бакты болсо деп тилейм. Ар бирөө үй бүлөлүк жашооңор, туугандар, таттуу болсо деп тилейм. Кудай таалам өмүргө дайыма сакчы болсо деп тилейм. Бу сиз ушул концертке, байке, кимдин атынан келдиңиз? Кыргызбай Осмонов берчү отчетту сиз өзүңүз эле бердиңиз же ар капталга Кыргызбай байкем сизди тарттыбы? Филармониянын отчетун нормальный берип койчу деп кулагыңызга айттыбы? Бул экөөсү бирдей соо эмес, бирок силерге аалы жоо эмес. А Кыргызбай деген директир, кичинең элдин көзүнчө мактап коюш керектир. Мактап койсок, жумуштан нормальный отгул береттир. А бирок мактаганда эмне, мен мактабайм, кайра жамандайм. Мактаган менен баары бир шефтерден пайда таба албайм. Сурансам деле баары бир каникул булардан ала албайм. Кыргызбай болсо мурутчан, өзү бул кыргыз улутчан. Арапбайдын баласы Кыргызбай экен, карачы. Азыр филармонияга келгенде биздей болгон артисттердин тынчыбай жатат санаасы. Өзү дагы уктабайт, өзгөлөрдү да уктатпайт. Үйүндө кечке тынч жатпайт, күндүзү чалып чакырат, түндүзү чалып чакырат. Өрт чыгып кетпесин, окуй баскыла деп бакырат. Кокуй элден мурун келем деп, жамактайм деп, төгөм деп, ырчылар дагы шашылат. Элдер дагы филармонияга батпай калды тапырап. Ушунун баарын эмеспи ак эмгектин белгиси? Калкына күнү түн дебей кызматын кылат эр киши. Эми мен оң жагымды карайын, биринчи Амантайдай байкемден эски сөздөн салайын. О, байкем, байкебиз, бакылдабай кантебиз? Жанатан бери карата кыргызга куруп тамаша. Эски жылдан баштадың, Сыдыкбековду баш кылып, кыйласын санап таштадың. Амантай байке, байкасам, керемет экен айтканың. Тим эле салмагы сайдын ташындай салмактуу ар бир саптарың. Бирок ачыгын айтчы, жана эле кагаз кармап жүр делең, ушуларды канча күндө жаттадың? Эми мен акын катары эл күлсүн деп жатамын, курбу курдаш кошулдап тең күлсүн деп жатамын. Эй, шакиртим элең алы же келдим дейт мында жетелеп. Ооба, сиз төгүп жүргөн маалда мен бала болчум эселек. Эски жыл кетти, ит жылы, бирок эски акындар кете элек. Ушулар кетпегенинин айынан кийинки балдар өсө элек. Мурунку чыккан кулактан кийинки мүйүз ашат дечи эле, кийинки чыкчу мүйүздөргө мүмкүнчүлүк жок эч эле. 50дөн ашып кетсе да, дагы эле ырдайт кечеде. Же жаңы жыл болот экен деп жаркылдап күлүп барбапсыз, жаңы жыл деп ийниңизге жалтырак тагып албапсыз. Баягы эле эски калпан чапан менен элге келип сайрапсыз. О, Амантай байкем баары бир, аалы менен жаны бир. Сахнада келип ырдаса, жамагы бир, ыры бир. Айтышка келип чырдаса, илгертен бери чыры бир. Бирок Амантай байкем, байкем ай, бакылдабай кантем ай, жакыным деп жатамын. Сахнада бир ырдап, акыным деп жатамын. Эми мен маңдайымды карайын, ага тууган эл келди, амандашып алайын. Санатымдай таң электе саламдашып алайын. Жашым менен топтолуп, каары келген турбайбы, жаңы жылды тоссок деп баары келген турбайбы. Арасында төрт бешөө тили буруу окшойт го, могу жерде сары келген турбайбы. Аларды кошуп ырдайлы, өнөрүбүздү баалаган. Булардан акыл эс жатат, түшүнбөсө да тиктеген көздөрүндө кеп жатат. Ырымды которуп бере албай, жанында тумакчан турган байкебиз ичинен санаа жеп жатат. «Это чё за песня? Два раза ударит, полчаса кричит», — деп жатат. У нас такой обычай, что вижу и то пою. Көргөнүмдү ырдаймын аралап мында, бауырлар, келгениңди ырдаймын. Келгенден соң силерге эринип карап турбаймын. Эми жаңы жыл келди жаңырып, тосолу дейбиз жабылып. Тоссок дагы келет да, тоспосок да келет да. Бирок жаңы жылды көрсөткөн бул өмүр деген кудайдан бир берилген белек да. Жаңы жылдын алдында жолугушуу эл менен бул концерт деген себеп да. Анда эмесе калайык, көргөндүң ырга салалык. Эски жылда эмне болду? Эски жылда ыр болду, арасында чыр болду, анча мынча сый болду. Кээ бир бийлик тараптан басып кетти деп жатат, бирин бириң алдашып сатып кетти деп жатат. Оң жагың деле саясат, сол жагың деле саясат. Саясат деген сасык иш, ага кирген адам адашат. Бирок саясат менен ишим жок, саясаттын ичинде таанышым жок, кишим жок. Саясаттын ыры менен айтайын деген дитим жок. Магын үчүн мына силерде элим кымбат эмеспи? Ысык көлгө окшогон көлүм кымбат эмеспи? Сатылбасын коңшуга жерим кымбат эмеспи? Ал анткени кыргыз деген тегим кымбат эмеспи? Жаңырган жаңы жылында, ачыгын айтсам, чынында, тилегим айтсам ырымда, жамандык деген тыш болсун, жакшылыктар жыш болсун. Бала күткөн үйлөрдүн эшигинин алдында майда чүйдө бут толсун, ошондо тапкан балдарыңар мурунуңарга жыт болсун. Жаңы жылда тилерим: алкым деген тыш болсун, калкым деген жыш болсун, кулкун деген тыш болсун, журтум деген жыш болсун, элим деген жыш болсун да, жемим деген тыш болсун. Жан дилден айтам, куттуктоо, жаңы жылыңар кут болсун. Ал эми биякта таланттуунун баары бар, жашы да бар, каары бар. Алар да келип ырдасын, агайын тууган кабыл ал. Болбосоң аларга бербей кезекте бакылдай берсе, силерге Амантай менен аалыңар кезекти бербей койду деп башка артисттер таарынар. Анда эмесең, Амантай, мен болсо бияка кетейин, Асис байке ары бар. А силерге айтарым: эмки жылы кезиккенче барыңар аман калыңар. Кийинкилер ырдашсын, агайын тууган жыргашсын, ак бата болсун биз үчүн. Эгерден арзыса, колду чабыңар. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери Амантай Кутманалиев жана Аалы Тоткочовдор, ак таңдай акындар.